Бир ырымды окуп берип коеюн. Эл сыйлаган эр жигит. Кар сайрылып, эт жүрөгүң тилинип, чындык өлдү, келбес болуп тирилип. Чындыгыңдын барактарын айырдык, куткара албай элиң сени биригип. Бүлбүл жанып, карек нуруң өчүптүр, курч карашың кусалыкка көчүптүр. Так төбөдөн калптын кайнап казаны жан дүйнөңдү азап чанчып өтүптүр. Канаттарың кара тордо кайрылып, жүрөгүңчү ыйлагандыр кайгырып. Караңгылык каптап турат каты күн, кең дүйнөңдү темир кишен тарбалап. Эриндериң эски таштай көгөрүп, оорудуң оор кайгыга бөлөнүп. Кыйрап турган кыргызыңдын багына сендей жигит келбейт эми төрөлүп. Сына көрбө кыраан тутуп өзүңдү, эрке сынган элиң турат чөлөнүп, эрке сынган журтуң турат чөлөнүп. Урматтуу мекенчилдер, биз азыр бул жерде болушунча баардык ырларыбызды окудук, бирок ар бирибиз окуган менен толук ырларыбыз окулбай калды. Дагы бул сиздерге айтып кетерим: интернетте, Одноклассники, Фейсбук, Ютубтарда канчалаган акындарыбыздын ырлары чыкпай келет. Бул да болсо биздин Садыр агабызды сыйлаганыбыз, Садыр агабызды урматтаганыбыз. Дагы бир айтып кетерим: айыл аймактарда дагы Садыр деп канчалаган жаштар, акындар ыр жазып жатат, бирок алар чыкпай атат, тилекке каршы. Буюрса, мен ишенем, ошол акындар да бизге кошулуп, биздин агымыбызга кошо агып, булак болуп агып, дайра болуп кошулабыз деген үмүттөмүн. Саламатта калыңыздар.